Emniki mындай забастовка болот. Bir жылда эки жолу забастовка болуп атат. Эмнеден? Курсак ачып атабы же эмне? Сабап атышабы? Менин уулумуз, например, 1,5 жыл Уулуңар жатат. сыяктуу уулуңуз ким? Сапарбек уулурмат. Мындай болчу эмес, анан эмнеге быйыл эле ушу эки забастовка катары менен болуп атат. Забастовка катары менен болсо тамак биз жасалып, мына азыр көрсөттүм бул кишилерге, корреспонденттергечи жасалып атат тамак. Күнүгө предлагать этип атабыз, алгыла депчи, албай атышат. Требованиясында айттым, уже көрсөттүм бул кишилергечи. 42 пункттан келген требования келди, могу жок депчи. Эми сразу эле айтайын, носки, майка, турса деген биз бербейбиз анчы. Ал не положено, ошону бер деп атат, овощи бер деп атат. Аны бере албайбыз. Бизде өкмөттүн токтому болот, ошо токтомдо жазылат. Эт баланча грамм положено. Сахар баланча грамм, чай баланча грамм депчи. Ошонун негизинде биз беребиз да, ошо токтомдун негизинде. А токтомдо жок болгондон ал каралбагандан кийин биз аны кантип беребиз? Бул биринчи причинасы, ошону айтып атышат. Экинчи причина, так называемый общак деген бар. Биздечи ошо общак ход соруп атат. Ход деген ал камералар ачык болуш керек дейт. Мен каалаган камерама кирем дейт. Менин эшигим ачык болуш керек дейт. Каалаган убакта бул камерадан чыгып мен бул камерага барам дейт. Мен муну оказывать этем, муну менен сүйлөшөм дейт. Тиги камерага киришим керек дейт. То есть он свободное передвижение да, учреждениянын ичинде болуш керек. Общак. Мындай булар эметип жүрчү эле. Мурун тутунчу эле мындай. Анан ал эмеси жок эле. Ал эч качан болбойт андай. Общак бул түрмө дейт. Түрмө деген түрмөдөй болуш керек. Эшик жабык болуш керек. Ал түрмөгө келгенден ошо түрмөнүн ичинде мыйзам чегинде дейт. Бизде распорядок дня деген болот. Ошонун чегинде болуш керек. Бизде дисциплина бар, тартип сакташыбыз керек да. Тигилердин эмеси мен свиданияга свободно чыгышым керек дейт. Свиданияга каалаган убакта каалаган киши менен жолугушум керек дейт. Эми ал биздин мыйзамда жазылган эмес, ал каалаган убакта каалаган киши менен жолуккангачы. Анан анте берсек анда бул түрмө эмес эле пансионат болуп калат. Эмечи. Балким тиги мурун андай эмне эшиктери ачык го дейм. Мурун кандай мындай тыптынч эч кандай эме забастовка жок эле жатышчу эле да. Анан азыр эле ошентип калыштыбы же мурун биз түшүнбөйт ошо мурун анда ачык го эшиктери. Ошон үчүн забастовка кылбай жатышкан го. Же азыр чересчур строгий болуп атабы? Азыр мыйзам чегинде болуп атат. Ошон үчүн булар наразы кылып атат. Эме болуп атпайбы? Действительно азыр мыйзам чегинде, мурда мен келгениме уже 1 жыл болуп калды. 1 жылдан бери ошо мыйзам чегинде. А мурда кандай болгон? Мурдакы начальник мурдакы начальник билсе керек. Это 1 жылдан бери действительно мыйзам чегинде окутулуп атабыз. Анан эртең эле өзүңөр айта, да, эртең эле өзүңөр айтасың. Эмнеге менин балам буякта токмуктап атат депчи. Эмнеге сабап атат? Эмнеге мага балан чакчап кел деп балам кыйналып атат депчи. Өзүңөр эле айтасың. Мен общакка немен ачып берсемчи. Ал келет, анын статьясы менен сүйлөшөт. 129 деген болот изнасилование. Алар менен катуу сөз болуш керек. Определенный статьялар менен неме болот. Өзүңөр эле анан айтасың, эмнеге ачык, эмнеге бул эмне мыйзам менен болобу же болбойбу депчи. Азыр мына мыйзам чегинде окутулуп атабыз. Конечно, эми аларга жакпаса, мен эми күнөөлүү эмесмин мендечи. Мен өзүм окутуп Силер мынтип айтып атасыңар, эми журналисттер киргенден кийин эмне үчүн журналисттер эчтеке бизге айта албай атат? кандай айта албай атат? Мынакей диагноз жок деп атат го. Биз балдарыңар менен жолуга алган жокпуз. Биз тамактарын көрдүк, кандай жасалып атат, эмнелери кандай экенин көрдүк. Балдар менен жолугуп ошону айтып бербейсиңерби, эмнеге болот? Сапарова. Бизде деген следственный изолятор түрмө эмес, колонияда эмес. Бизде спецконтингент келип кетип турат, постоянно отурбайт. Эмдегенде бир моментте ушу провоцировать эте турган заключенныйлар келип калат. Аларга келип жакпай калганда, алар ушу башкаларды көтөрөт. Калгандары закон оңолуп бошоп кетем дегендер тынч отурат. А кээде ушундай заключенныйлар келип калат. Ичинде мындай уруп соккон жок. Ошон үчүн алар сурап атат, ачык. Исключено. Свободно кирип чыгат. Уруп сабап дегенде сотрудник тараптан исключено. Эгер да уруп сабашым мүмкүн, эгер мен так называемый общакка жол ачып берсем, анда уруп сабашым мүмкүн. Анда общак өзүн билгени кылат да. Ошого сынап кылып атышат. Ошондой болсо биздин макулубуз мейли. Ушундай кылгыла. Аган бизде эчтекебиз жок. Общакпы эмне? Тыгыз салганыңар Эшикти жакшы. бош койгула деп атат. Биз любой заключенный кирип сабайбызбы, же тонойбузбу, же бирдеме долойбузбу аларды ошондой Ошо кылабыз. балдардын оозунан кантип угабыз? Азыр деген мына тамак албай аткан учурда булар даже сотко да чыкпай атат. Даже силер алып келген тамакты да албай атат. Азыр телевиденияны даже сүйлөшпөйт алар. Алардын закону ошондой. Усиленный вариант несения службада
кирип чыкпайт да, эч ким баары токтойт да. Биз мына мен сотрудниктебим. Эми бага келгенде эле, конечно, ар ким өзүнүн баласын карайт. Жаман болсо да балаңыз деп. Жаманбы, жакшыбы, бала деген баягы карга баласын аппагым дегенде, анан сотрудниктен сураган эч ким жок. Мына, например, меники воскресеньядан бери сотрудниктерим ушул жакта күн-түн жатып атат. Күн-түн жатып, алардын да үй бүлөсү бар, алардын да баласы бар. Все равно сотрудниктерди эч ким сурабайт да. Кечүүнү бир энаталар турган. Ошолор алыс жактан келип, ошолор келбей калды бүгүн. Ошолорго эми сотко чыкканда балдар айтыптыр да, сотко чыгарар балдарды карга тургузуп алып, жыпчырабаш кылып алып, аябай сабап, анан үшүтүп тоңдуруп туруп анан кийин сотко сүйрөп салып кетишет. Алар бир предлог болуш керек да аларда. Ошо предлог кылып ошондой кылып айтып атат. А негизи биз чыгып келгенде, чыгып киргенде ол текшерип турушубуз керек. Арак алып кирген жокпу, акча алып кирген жокпу, телефон алып кирген жокпу деп. А чыгып баратканда бычак жанына алып чыккан жокпу, же шиш алып чыккан жокпу, ошону текшерип чыгарабыз.